Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 10-сентябрь. Жалпыңыздарга белгилүү болгондой, мына лаболордун баасы кандай болуп атат бүгүнкү күндө, терең сиздерге сурап билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Чү дегенден эле кеттик. Лабо канча экен, ака? 600 000 дейт. Мына лабону көргөзүп коелу. 2017 жылы, без номер дейт. Номер бар экен го, без номер деп жазып койсуз го бул жака. Кандай дейсиз? Өткөн жума жок да, жаңы так. А, жаңы тактыңарбы? Реклама өткөнкү экен, өткөндө да түшкөн экен. Баасы канча, ага, бунун? 600. Боло турганыбы? 600дөн кеми бар дейт. Мына ички салонунан бери көргөзүп коеюн. Жакса, байланышасыздар. 2017 жылы, жаңы, эски эмес. Байланышыңыздар, жакса, байланышасыздар. Мына лобону да карап көрүңүздөр, жакса, байланышып аласыздар. 98 жылы, бензин. Баасын болсо 300 000 деп атыптыр. Бул жакта ээси жана айтып коюп кетип калды. Анан бир нерсени эскертип айтып коеюн: ушундай сатыкка кое турган агалар, машинаңыздардын, унааңыздардын жанында туруп туруңуздар. Мен компьютер эмесмин же болбосо башка сейф эмесмин, сактап калып, жазып калгыдай. Барган жерде сурап, баасын, ал жак, бул жагын айтып бергенге аракет кылам. Эгерде машинаңыздардын жаныңызда турсоңуздар, меникин тартпай койдуң, тияк бияк дебеңиздер. Бул агабыз дагы жана 200 000 дегендей айтып кетти, бирок бул жака келсем, 300 000 деп атат. Демек, 300 000 экен, 250 000ге бербей коюптур. Сиздер сурап көрүңүздөр, 300 000ден кичине коюп береттир. Мына телефон номерлери. Мен кийинки лаболорго өтө берейин. Үстүндө тенти бар дагы бир 2017 жылы чыгарылган лабону көрө кетели. Телефон номерлери жазылып турат. 6-7 литр расход кылат дейт. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Мына, көрдүңүздөрбү? Баасы болсо 650 000, кеми бар дейт. Мына тент дагы бар үстүдө. Байланышасыздар, жакса, чалып ала бересиздер. Бул жактан дагы карай берели. Сапаттууларын, жакшыларын издеп таап, сиздерге чыгарабыз. Азыр дагы карайлы. Бир катарын. Лабо канча экен, ака? 630 дейт. 2017 экен. Байланышып көрөсүздөр, жакса, чалып аласыздар. Баасы 15 000 доллар. Аяктары бар, аны сүйлөшөсүздөр. 2019да көрө кетели. Газ экен, свежий. 650 000 деп атыптыр мына агабыз. Бул жактан карай берели. Чү дегенде эле баштайлы. 94 жылы, 08. Баасы канча болду экен, ака, бунун? Канча? 280 000. Мына арзан дегени ушул. Көрүңүздөр, э? 280 000ге түштү лаболор. Карайлы дагы канча болуп атат экен бул жакта. 280 болуп атыптыр, ооба. Мына 300 000 экен. 98-жылкы. 300 000 дейт. Бензин экен. Э, кайсыл баа болуп атат? Мынабулбу? 2006 экен. 08, 370 000 дейт баасы. Көрүңүздөр. Сизден ака? 370 000 деп жазып коюптур. Канча берди, ака? Канча берди? А? 305 берди уже. Эдебе көтөрүш керек экен да, аны. 305 000 бериптир, көрдүңүздөр, э? 150. Тез жарыя. Аха, азыр көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар, сиздер дагы, может, ал жак албай калса, сиздер алып калыптырсыздар. Канча экен мунун баасы? 650 дейт, 17 экен жылы. Телефон номерлери жазып турат, байланышып көрүңүздөр, жакса чалып аласыздар. Мына тартып кой деген акелердикин тартайлычы, баасы канча болуп атты экен? 98 экен жылы, а 350 000 депсиздер. Кәдімгі бар. Бензин. Бензин. Ассалому алейкум, жакшысыздарбы, аке? Жакшы иштер. А, ички салондорун бир сере көргөзүп коелу. 350 000 дейт, арзан. Карап көрүңүздөр, эгерде баасы жаккан болсо, унаа жаккан болсо, лабо сиздерге туруктуу болсо, тарс акчаны бериңиздер же болбосо кемиттеп сүйлөшүп алыңыздар. Дайыма айтып келебиз, сатуучунун дагы, алармандын дагы айтканы болбойт, экөө баалашып четишет, ошондуктан ийгилик каалайбыз. Кийинки лаболорду тарта берелибиз. Канча экен лабо? Мынаны да тарта кетели. 95 жылы, көрдүңүздөр, э? Бензин. 300 000 дедиңиздерби? 300 000 дейт мына. Арты жасалганбы? Мыкты деңгээлде экен. Сонун. Чалып байланышып алыңыздар. Жакшы аласыздар. Ийгилик. Мунун баасы канча болду экен? Мына кимден эй? Ээси ким экен? 200 000би? Кимдики? Сиздикиби? Мына 200 000 дейт мына лабону. 92 экен жылы. Арзан арзандар алып калыңыздар. Көрдүңүздөрбү? О, эң арзан экен. Бекер деле берип берем дейт. Тамаша. Ийгилик. Бул жактан дагы карайлы. Мына 550 000 дейт. 2015 экен. Газ дейт. Жылы 2015 экен. 17 жылы. Баасы канча ба? 580 000 дейт. Муну да көрүп коюңуздар. Жакса байланышасыздар. Самосвал канча экен? Канча? Самосвал 550 000 дейт. 14 экен жылы. Мына. Көрдүңүздөрбү? Жүктү алып барып эле оңой эле түшүрүп коесуздар. Кыйналып олтурбай эле. 550 000. Эгерде акчасына чыдасаңыздар, алып коюңуздар. Болбосо карап көрөсүздөр. Канча экен, ака? 302 000-жылкы. Телефон номерлери жазып турат. Баасы болсо 300 000 сом экен. Кеми барбы? Канча кеми бар? Сүйлөшө, ака, чала берсин. Бекерге барбы? Үстүнө акча кошуп демек. Ай, красавчик, молодец. Байланыш көрүңүздөр. Тамаша, албетте. Сүйлөшүп көрсөңүздөр, арзаныраак кылып берсе керек, 300 000 дейт. Канча экен, ака, сиздики? 170. 170? 300. 370 дейсизби? А. 2003 экен жылы. Бензин 370 000 деп атыптыр. Жууп аткан кез экен, жүрүп турат мына. Көрсөңүздөр болот. Почти 400 000 экен, 30 000 жетпейт экен. Сүйлөшөсүздөр, байланышып, чалып дегендей. Жакшы аласыздар. Биз кийинки лаболорду тартып өтөлү. Бул жактан да карап кетели. Лабо канча экен? 2010. Баасын сүйлөшөбүз деп коюптур. Шеф, баасы канча? 450. 450 000 дейт. Карап көрөсүздөр мында. Бул 400 000 дейт. 2010 экен жылы. Мына сырткы көрүнүшү. Көрдүңүздөр, э? Жакшылап, жакса байланышып ала бересиздер. 2015 бүгүн. Газ дейт. Канча экен бул? 550. 550 000 дейт. Көрдүңүздөр, э? Кайсы неме бул? Тез жарыя, ака. А бунун болсо баасын жазбаптыр. Бул жактан Мен бир катар сиздерге дыйканчылык жактардагы арзан, жакшы лаболорду тартып чыгарганга аракет кылдым. Кымбаты деле бар. Кире бериште жанагы сиздер суранган чоң чоң лаболорду деле тартып чыгардым. Бул жакта бир арт жакта эки үч лабо калып кетти болуш керек, ошолорду дагы тартып коеюн. Көрдүңүздөр да, бул чыгарылышта лаболор 300 000, 200 000, 250, 350, 450 000 болуп атыптыр. Эң арзаны 200 000 экен. Телефон номерлерин жакшылап жазып аласыздар дагы, эгерде лабо сүйүүчүлөр болсоңуздар, чалып алып кетесиздер. Лабо канча экен? Канча экен лабо? 2020 экен жылы, жаңы. 650 000 дейт. Мына ушуну лабо десе болот, көрдүңүздөрбү? Кандай дейсиз? Мени тартып өтө бересизби? Жок, тартпайм, ака, сизди. Машина тартабыз биз. Мына холодильниги бар лабону да көрө кетели. 320 000 экен. Көрдүңүздөрбү? Жакшы байланышасыздар. Ооба, лабо издеп жүрөсүзбү? Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге арзан, сапаттуу, жакшы лаболорду тартып чыгарганга аракет кылдым. Андыктан биздин каналга катталып коюңуздар. Тез Жарыя каналы сиздерге мыкты болгон, жакшы, сапаттуу лаболордун баасын 10-сентябрга карата чыгарылышта толук айтып бергенге аракет кылдым. Биз менен бирге болуңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Тез Жарыя каналы, көрүшкөнчө сак саламатта туругула.